Мени уук деп аталган жөө жүрүшкө Кыргызстандын аймактарынан жана Борбор калаадан 100дөн ашык мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар катышты. Бишкектин түштүк магистралындагы акция Тынчтык проспектисинен башталып, Абдрахманов көчөсүнө чейин уланды. Акциянын катышуучулары бир гана Бириккен Улуттар уюмунун майып жарандардын укугу тууралуу конвенциясын ратификациялоо талабы менен чыгышты. 2011 жылы Кыргызстан ошол конвенциянын алдына кол койгон, бирок 6 жыл өттү. Ратификация боло элек. Ратификация эмне берет деп айтышы мүмкүн. Силерде деген законуңар бар, законуңар иштейт деп. Бирок мен айткым келет, улуттук закондор бар болгону менен, жакшы болгону менен, бирок алар деген декларация бойдон калып атат. Биздин укуктар тебеленип атат. Биз окуй албай атабыз, эч жака чыга албай атабыз. Жөө жүрүшкө чыккандар Бириккен Улуттар уюмунун кеп болуп жаткан конвенциясын Жогорку Кеңеш ратификацияласа, көйгөйлөр четинен чечилет эле деп ишенишет. Биринчи эле баштайлы калыптанган көз караш майыптыгы бар адамдарга карата жана жалпысына майыптыкты түшүнүү боюнча. Экинчисинен билим алууга болгон тоскоолдуктар. Себеби айлана чөйрөдө шарттын түзүлбөгөнү, мамилелер, билим берүү законуна өзгөрүүлөр киргизилбегендиктен баягы шарттар түзүлбөй, ошону менен көп адамдар окубай калып атат, билим албай калып атат. Автоматтуу түрдө билимсиз адам каяктагы жумуш менен камсыз болот. Кантип билим албаган адам жумуш ордуна орношкон күнүндө эле талаптарга жооп бере алат. Ошентип 4-5 чакырымга созулган жөө жүрүштөн кийин акция Жеңиш паркында да уланды. Чакан митингде алар бийликтерди майыптардын укуктарын сактоого чакырып, жарандарды аларды түшүнүү менен мамиле кылууга үндөштү. Ал эми бийлик органдары Бириккен Улуттар уюмунун конвенциясын кабыл алуу боюнча аракеттер көрүлүп жатканын, маселе аны аткаруудагы каражаттарды табууда экенин билдирүүдө. Кол коюлгандан кийин мен ойлойм бул ратификацияны өтө буюрсачы. Бул багы кичине анча-мынча убакыт талап кылынат го, себеп дегенде азыр иш-чаралар кабыл алынган. Ошо иш-чаралардын эсептелип, азыркы убакта где-то 30 миллиардтай керек. Ошо 30 миллиардтын ичинен эле 23 миллиарды баягы социалдык үйлөрдү курууга кетет да. Ошон үчүн министрлик тараптан азыр алдын ала эле биз ошо расчеттордун проомдун жардамы менен ошол эсептелип чыккан да бүгүнкү күндө. Ал эми ошол ратификациядан өтсө, буюрса биздин мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга бир топ эле жакшы иштер алып барылат. Буюрса биздин өлкө тараптан ошонун ичинде биздин министрлик тараптан дагы. Азыр кечигип атканда эми Жогорку Кеңеш кабыл алса эле өтөт, буюрса. Жогорку Кеңештин депутаты Дастан Бекешевдин айтканына караганда, Бириккен Улуттар уюмунун конвенциясы парламенттин кароосуна келе элек. Анын пикиринче, документти ратификациялоо 2-3 жылсыз ишке ашышы кыйыныраак болуп тургандай. Жогорку Кеңеш бул жерде күнөөлүү эмес да, себеби биз ратификация өзүбүз кыла албайбыз. Сунуштаган бул өкмөт болуш керек да. Бул 30 миллиард деген цифра, бул бүт жерде турат. Эл аралык уюмдар ошол серепчилердин анализди берип, өкмөт шылтон тапты да. О, жакшы, биз ошондой акчаны таба албайбыз, биз аны аткара албайбыз. Наоборот, ошону айтпаш керек, себеби конвенция мындай да, бул конституциядай. Конституцияны биз эч качан сана албайбыз да. Мисалы, конституция аткарганга мынча акча кетти деп биз эч качан айта албайбыз да. Депутат Дастан Бекешев ошондой эле бул документтин ратификацияланышы менен эле маселе чечилбей турганын, майыптардын укугу ансыз да мыйзамдарда жазылганын, ошону аткаруу гана керектигин белгилейт. Бирок мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар жана алардын тарапкерлери бул документтен көп нерсе күтүп жатышкандай. Конвенция ратификацияланып калса, биздеги адамдар дагы сол адамдардай баардык жактан колдоого алынып, өздөрүнүн муктаждыктары чечилет эле деп ойлойбуз. Эң биринчи эле инклюзивдик билим берилет эле. Мамлекет тарабынан салынып жаткан жашоо шартка ээ болот эле, үйлөргө ээ болот эле эң биринчи. Карап турсаңар, өнүккөн мамлекеттерде инвалидтер, коляскачандар үчүн атайын транспорт бар. Ушундай нерселердин баары закон тарабынан чечилип, милдеттүү түрдө аткарууга кирип, көп мүмкүнчүлүк ачылмак. Кыргызстанда мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын саны 170 миңден ашуун. Алардын 30 миңге жакыны жаш балдар. Эрдинис Нурматов, Азаттык, Бишкек.